Мына туугандар бул Баткен районунан чыкканда Кадамжай районуна караштуу Ак Турпак айыл өкмөтүнүн Миңчинар айылы, Миңчинар айылынын Ош Исфана жолунун чоң жолунун жээгинде мына ушундай жазуулар менен ушул айылдын тургундары ана үй жай бар, жардам беребиз деп жазып, мына түн бир окум болуп калганына карабай, жаан жаап өттү азыр ошого карабай, бул жерде жигиттер ушинтип туруп, бул жерде мына бир 10 чакты жигит атайын унаалар менен ушул айылда атайын чыгышып коопсуз жайга жөнөгөн ушул Баткен районунун Лейлек районунун чек арадагы калаабадан келе жаткан жарандарга ушинтип жол жээгинде 24 саат туруп атасыңарбы? Эсебе 24 саат. 24 саат. Эми бул идея эмнеден чыкты? Эмне үчүн? Сиз өзүңүз аты жөнүңүздү айтып коесузбу? Мен Минчинар айылы. Турган болом, Жымаев бакыт болом. Ушул жердеги келе жаткан маш кырдарга байланыштуу ушул элдерге жардам берели деп ушул айылда токтолуп чогулуп эл журт чыгышып Кудайга шүгүр ушул элдерге жардам берели деп турабыз жерде. Деген элдер үй жайларга жайлап, кала чакасын карап дегендей. Эми колубуздан келгенче жардамыбызды берип атабыз. Мына арттан канчалык жардам беребиз? Оягын Алла билет. Элге кичине жардам берели деп ушул жерде турабыз. Бул азыр жаштар менен. Жаштары чогулуп өзүңөр эле ушундай идея көтөрүп чыктыңар эми. Жаштар, аксакалдар келишип. Эмнеден улам эми мындай болду? Кандай ой келди дейм да мындай эми? Бояка барганыбыз менен бизди колубуздан иштеке кеп айткен эми. Курал жарак бербегенден кийин. Башканы эмне кылабыз эми? Иш болсо иштеген элдерди кыйнабай чыгылыгыраак бала чакасы менен кыйналбай жатып тамак аштан кыйналбасын деп ошон үчүн турабыз жерде. Бүгүн элдерди жайлап. Элибизге айым рахмат. Ушунчалык келген элдерди жок дебей үйүнө жайлашып бардыгы жаш жукарыбы дебей абашып багышып атат эми. Айылдагылар баары эле колдоп баары колдошуп атат, Кудайга шүгүр 100% колдошуп атат. Дегендерди жардам көрсөтүшүп атат. Бул Миңчинар айылга эми көп эле киши келдиби? Ал барып чакырдыңарбы? Примерно Миңчинар айылга жок дегенде бир 300-400 жолук келди окшойт. 300-400 жолук. Ар бири эми 5-6 болсо бир 1500-2000 жакын киши. Эми ар бир үйдө бооду дегенде 2 семья бар да. Бала чакасы менен 2 семья. Эң азы 10-дон 7-8 ушундай. Көптөрү 20-30 чейин бар. Ар бир үйлөрдө? Кудайга шүгүр. Эми алардын тамак ашы, жаткан турганы, чыгымдарын кантип атасыңар эми? Тамак ашы, жатканы, чыгымдары эли журт өзү камсыздап атат. Анан калганын Кудайга шүгүр гуманитарный жардам келип атат. Ошолордон берип атат айыл аксакалдарыбыз. Аяк бияктан дагы келип жардам бергендер болобу? Өкмөтүбүз берип атат, айыл аксакалдар берип атат, аяк бияктан келгендер жардам берип атат. Калганын өзүбүз колдон келишче ушул элдер, жаштар камсыздап атабыз да эми. Кырдаал бүтүп калгачайын ушуларды багышка жардам беребиз. Жакшы, рахмат. Эми мен чындап мындай бир башка сезим болду бул жерде. Эми ушинтип кыйналган жарандарга өзүңөр демилге көтөрүп чыгып аткан, айрыкча мындай жаштар, эми рахмат. Мен өзүмдүн атымдан рахмат билдирем, жалпы эл деле рахмат билдирсе керек, эми силерге рахматын айтса керек. Жакшы тургула. Анан ушундай кыйынчылыкта бири бирин колдоп, жанагындай бир жаман немелер менен эмес, ушундай турганыңар мен үчүн чындап жакшы болду. Ийгилик анда жигиттер, силерге рахмат. Болуптур, рахмат. Болуптур, рахмат. Макул болуптур. Эмне тынч болсо болду да. Рахмат.